Бул Жайкал Исмаилова. Ал азыр эле уйларын саап келип, сүтүн сепараторго салып жаткан кезе. Ал уактысын көбүн акты казыктардын даярдоо менен өткөрөт. Биз буга чейин азыр күн ысык болгон үчүн быштак жасап атабыз. Буга чейинки күн ысык кезде куруттар жасачубуз. Ошо тартылып эле алынган сүттөн кичине каймагын кошуп эле, кадимки сүзмө кылыптыр эле, анан куруттарды мына ар кандай форма менен жасайбыз. Өз кол менен жасалат булардын баары тең. 2 чоң кашык ун. Муздатуу, формалоо, кургатуу. Мына курут жасоонун ыкмасы, мына эжелер ушундай схема менен иштешет экен. Бардыгы норма менен, эч коромжосуз. Чоң өрүктүлүк Жайкал Исмаилова акыркы жылдары курут жасоого басым жасап калган. Мындан 4 жыл мурда 8 айыл биригип, уюм түзүп, курутту сатка чыгара баштаган. Бул айыл айымдар тобу атайын программа менен окуудан өтүп, сертификатка ээ болушкан. Азырынча бул айымдар өндүргөн куруттар жакынкы жерлерге эле сатка чыгат экен. Эми айыл өкмөттөн имарат бөлүнүп берилсе, курут жасаганга атайын станого, кургаткыч шаймандарын алып алсак, түшүп жаткан көптөгөн суроо талаптарга туруштук берип турат элек дейт. Биз эми ошо куруттарды чыгарган бирдей формада, бирдей өлчөмдө суу татынакай кылып чыгарыш үчүн бизге кичине аппарат керек болуп турат. Анан ошо курутту кургатканга да сушилка аппараттар болсо, биз мындан да жакшыраак өндүрүп, мындан да көбүрөөк объемда жасап суроо талаптарга көбүрөөк берип турат элек. Бул айымдар курут гана өндүрбөстөн арачолоодо май, быштак, сыр да жасап пайда табышат. Алардын базарда күткөн дайымкы кардарлары да бар. Курут азыр кайсыл базарга барба түрү менен жасалып, ар түркүн көлөмдө да сатылып калган. Кайсынысы жакшы бул жерде түрдө? Баары тең жакшы. Каяктан келет бул жерде? Бишкектен келет. Бишкектен, Скылдан, Бастан. Балчыдан, э? Муну ата эселер өзүңөр сатып алып, анан базарга чыгарасыңар, топтолду, э? Сатуучулар айткандай, мындай көп көлөмдө куруттарды ар жерден чогултуп келип, анан базарга коюшат. Азырынча бир жерден көп өлчөмдө курут табуу кыйыныраак. Алып сатарлар көбүнчө курутту кыдырып жүрүп чогултушат экен. Айрым ишкерлер кыргыз курутун чет жака экспорто жаатында да ойлонуп жаткан кезе. Асей Мадамбеков, Азаттык, Кысык Көл облусу.